Нарын облусунун Миң Булак айылында күн панелдери менен иштеген көчө чырактары орнотулду. Анын видеосу менен Кыргызстан улуттук электр тармагы ишканасы бөлүштү. Алынган маалыматтар боюнча, көчө чырактары болжол менен 30 чакырым узундуктагы унаа жолунун боюнда жайгашкан. Аталган долбоор айыл өкмөт тарабынан жергиликтүү инфраструктураны жакшыртуу жана энергияны үнөмдөө максатында ишке ашырылды. Мындай автономдуу жарыктандыруу системасы күн панелдери жана аккумуляторлордон турат. Ал күн бою энергия топтоп, түнкүсүн үзгүлтүксүз жана автоматтык түрдө күйүп өчүшүн камсыз кылат. Жарык берүүчү жабдуулар LED лампалар менен жабдылып, жарык сезгичтер аркылуу керектүү учурда гана иштейт. Бул система толугу менен автоматташтырылган жана үнөмдүү. 2023-жылы орнотулган бул жабдуулар бүгүнкү күнгө чейин бир да жолу бузулган эмес. Мурда жыл сайын көчө жарыгы үчүн болжол менен 60 000 сомго жакын төлөнсө, эми ал чыгымдар толугу менен жокко чыкты, анткени жарык күн энергиясынын эсебинен иштейт.